Октябрьскийде бир Текечер деген ат бар. Бүгүн ушул ат сатууга чыгып атат. Азиядан келген Абай палбан минген аргымагы Өкмөттүн Текечер деген аты. Өкмөттүн атыбы? Кубан экен, Өкмөт. Кубан Өкмөттүн Текечер деген аты менен Абай. Абайды айландырып атат Эрмек. Я, өзгөчө үн чыгат да мындайды ашып чыкканда. Алып кетти. Ей, жиндеп кетти го ана турган. Жолаңар жиндеди. Октябрьскийде бир Текечер деген ат бар. Бүгүн ушул ат сатууга чыгып атат. Ассаламу алейкум, ат сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Анда эмесе видеону толук көрсөңүздөр, мен бул аттын маалыматын сиздерге алып берейин. Кышы менен улактары бар, анча мынча тапканымды кошуп коеюн. Буга чейин мен өзүм да көрүп, тартып жүргөн элем. Анда эмесе аттын ээси жанымда турат, маалыматын угайлы. Ат семиз экен, кагып көрсөтпөйт экен. Ака, аттын маалыматын бере берели, тааныштыралы Текечерди. Бул ат кәдімгі тағамын аты эле. 3 жылдан бери үйүрдө. Анан бул келип кугасы болду быйыл. Кышы менен чаптык, көрдүң го. Абай чапчу атпы кыштагы? Абай чапты, Бакыт чапты. Анан ушу кичине тыйын керек, сатып алдык. Жашы эмне болуп калды, акам? Жашы 4. 4 асы. Быйыл. Быйыл. Табын деген да. Теги боюнча да жакшы айтып аттыңыз. Теги боюнча бул ошо жана Кошон аканын суруна барып кошулат экен. Ушул жактан биз жака бир баласы барып калып, үйүргө коюлуп, анан бир бейре түшүп калган экен биринчи баласы. Кара улакабы? Ооба. Анан ошол кулун. Жакшы. Айгыр 3 жылдан бери. Ооба. Быйыл куугазык болуптур да. Быйыл куугазык болду мына. Жакшы экен. Бою канча чыгат, ака? Бою ушу 1.50ден 55ке болсо керек. Ден соолугу баары мыктыбы? Ден соолугу жакшы, баш таза. Жакшы экен. Баасын канча дейсиз? Баасын 350 миңге берем. Кем болобу? Кичине кем болот, ооба. Жакшы экен. Мен жакындан тартайын. Анан дагы маалыматын айтайын. Улактарын дагы тапканымча кошуп өтөйүн. Мынау багыштын 88дердин улаанда чабып аттыбы быйылкысында? Ооба. Неме, Абай. Анан Карамарта Бакыт болбон чабып аткандар эсимде бар эле. Тапсам кошуп коем. Болду, кайта бер иним. Мен жакындан тартайын. Кайта бер. Э? Палан ошол жерде токтотуп тур. Мына касасы шишиген турганданбы, Кубан ака? Ооба, туруп калгандан. Ооба. Жайы менен турду да. Ооба, мынуну жана туруп калган аттар ушинтип калат. Анан ошондой деп атат бияктагы. Түшүнгөндөр түшүнсө керек. Анан туура комментарий жазгыла, жигиттер. Мына маңдайы, омуроосу, туяктары, арт жактары жоон ат бирок жанына келсең. Азуусун аштырабы экен бул? Аштырабы? Мына азуусу. Асты үстү көрөм дегендер. Жакшы экен. Могул жака чыкчы, иним. Могул жака айдачы, көпүрө жака. Арт жагын түз айда. Арт жагын тартып кой. Могул жака айда, могул жака. Түш, түз, түз. Ошондой айдай бер. Ат семиз экен, ошон үчүн кагып нетип көрсөтпөйбүз дейт. Болду, кайта бер. Болду, бере калабыз, болду, артын көрдүк, э? Ушул, туугандар, Текешер. Кимге жакса, кабарлашкыла. Жакшы эле түшүп берем деп атат. Тым кубанычтуу, кимге чыгып атат? Ынтымакташты чамасы, а? Ей, жиндеп кетти го ана турган. Жолаңар жиндеди. Абайды айландырып атат Эрмек. Салды. Я, өзгөчө үн чыгат да мындайды ашып чыкканда. Алып кетти. Ат экени. Ала букадаге балбанга асырабыз. Мына балбанга асырабыз. Аяз. Азамат. Кана, Ала Жокадан келген Сака палбаны. Айдайбыз. Палбандар, тийбей тургула. Айда! Айда, жылас! Улак ала буканын кара букасын ашып кетти. Кел, Абай палбан иним, сорун кут болсун. Ака, ушул эмне дейсиң? Сиздерден ынтымагы мындан дагы өтүп берсин. Үйүндө тынччылык, молчулук болсун. Булар тынч өткөзсүн. Бака, келип кой, бака. Азыркы Кызыл Кыядан келген Абай палбан. Минген аргымагы Өкмөттүн Текечер деген аты. Өкмөттүн атыбы? Кубан аке, Өкмөт. Кубан Өкмөттүн Текечер деген аты менен Абай.